Негизинен биз ишкерлерге жардам беришибиз керек. Бизнес жасаган адамдарга жардам беришибиз керек. Мына мен бардыңыздардын алдыңарда тапшырма коюп кетем. Эмдиги жылдан баштап 2026 жылдын 1-январынан баштап укук коргоо органдары, коопсуздукту сактоо органдары бирөөңөр дагы бир дагы ишкерди текшербешиңер керек. Ишкерлерди текшерүүнү токтотобуз. Ишкерлерге экономикалык чоң эркиндикти беришибиз керек. Туура ошол ишкерлердин арасында жанагы салык төлөбөгөн, контрабанда менен иштеген, мыйзамдарыбызды өтө орчундуу, олуттуу бузган адамдар болушу мүмкүн. Аларды биз даана точечный гана иштешибиз керек. Ал эми калган ишкерлерге бир дагы ишкерлерди текшербешиңер керек. Бул экономикалык жагынан.